Satılışat mansapты эңсегендер мантайып майлуу жерден кызмат алат. Элим деп башын сайган азаматтар арабызда аз калды атаганат. Сатылышат сатылып келишкендер кыргыз эмес кызматын ойлогондор ууруну каракчыны билип туруп ушуну шайлагын деп колдогондор. Сатылышат алыска чуркай албай таштак жолдон ташыркап чарчаганда өтө кача секирип башка жака напсисин акча жети арбаганда. Сатылышат бийликке жүгүнгөндөр жугундукор иттердей семиришип мике курттай ичиңе кирип алып эл үмүтүн суулутат кемиришип. Сатылышат тамчы сууга окшой албай ташка тийсе талкалап көзөбөткөн шамал соккон тарапка айдакталып айрымасы жогалардын көпөлөктөн. Сатылышат досторум чогуу жүргөн чыркыраган чындыкты билип туруп сен аларга кучагын ачып турсаң артыңан бычак саят күлүп туруп. Сатылышат бардыгы сатылышат.